Күндүн олуттуу окуялары менен тааныштырып, назарыңыздарда Нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Студияда мен Нургүл Курманалиева бүгүнкү чыгарылышта. Өлкөдө камбаратта бир гесин курууга даярдык иштери активдүү уланууда. Республикалык бюджеттен бөлүнгөн каражатка гестин көпүрө салуу, суунун нугун буруу, туннель казуу, жол салуу жана башка тиешелүү иштери аткарылууда. Теңиртоолук фермерлер төрт түлүктүн санын эмес сапатына өтүшүүдө. Сүт багытына келе турган бозок чынында эле жакшы. Облустук академиялык музыкалык драма театрынын жылуулук системасы мамлекет тарабынан бөлүнгөн 13 миллион сомго толук жаңыртылууда. Мына азыр көзүңөздү көрүп эле парвойлорго эки катардан эки катардан бир залга коюлду. Улуттук драма театры Нарында. Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын артисттери Теңир тоого гастролдук иш сапар менен келишти. Ушул биздин жасаган койгон чыгармаларыбыздын баары эл үчүн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кытайдын Синдзян Уйгур автономдуу районунун Үрүмчү шаарында болгон жумушчу сапарынан алкагында 8-чи Кытай Евразия Жибек жолундагы жаңы мүмкүнчүлүктөр жана Евразия үчүн жаңы жашоонун күчү экспонун расмий ачылыш аземинде сөз сүйлөдү. Дүйнөнүн саясий лидерлерин жана алдыңкы бизнес жетекчилерин чогулткан бул иш-чаранын маанилүүлүгүн белгилеген министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстандын негизги инвестициялык багыттарына токтолду. Чет элдик ишканалар, инвесторлор жана ишкерлер үчүн Кыргызстан жагымдуу инвестициялык климатты түзүүгө бардык күч аракетин жумшоодо. Кыргызстандын аймагындагы инвестициялар жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамы менен корголот. Ошондой эле экономиканын ачыктыгы, либералдык соода жана валюталык режим, дүйнөлүк соода уюмуна жана Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болушу Кыргызстан инвестиция үчүн келечектүү өлкө экенинен кабар берет, деди Акылбек Жапаров. Акыркы жылдары Кыргызстандын экономикасынын өсүшү өзгөчө туруктуу өнүгүүнү көрсөтүп, ички дүң продукциянын орточо өсүү темпи 7% түзгөнүн айткан Акылбек Жапаров. 2023 жылы өлкөнүн ички дүң продукциясы 1 триллион 229 миллиард сомдон ашканын кошумчалады. Кыргызстандын экономикасы турукташкандыктан республикада ири инфраструктуралык долбоорлор ишке киргизилүүдө. Ал ошондой эле Кыргызстан эбегейсиз туристтик ресурстарга ээ, ички жана эл аралык туризмди өнүктүрүү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр бар экенине токтолуп, бул тармакка кызыккан компанияларды туризм боюнча долбоорлорду ишке ашырууга, улуу Жибек жолу боюнча каттамдарды өнүктүрүүгө инвестиция салууга чакырды. Расмий ачылыш аземинде сүйлөгөн делегация башчыларынын жана эл аралык ири каржы уюмдарынын белгилөөсүндө Кытай Евразия Экспо Кытай менен коңшу мамлекеттер ортосундагы кызматташтыктын маанилүү каналы, ошондой эле Жибек жолунун экономикалык жактан транспорттук түйүнү болуп калды жана Азия менен Европанын ортосундагы кызматташтыкты тереңдетүүгө өбөлгө түзүлүүдө. Кыргызстанда камбаратта бир гесин курууга даярдык иштери активдүү уланууда. Маалыматка ылайык, гестин курулушуна даярдык иштерин жүргүзүүгө каражат республикалык бюджеттен бөлүнгөн. Бөлүнгөн каражаттын эсебинен бүгүнкү күндө камбаратта бир гесинде көпүрө салуу, суунун нугун буруу, туннель казуу, жол салуу жана аны бетондоо, аба чубалгыларын тартуу, көмөк чордондорунун жумушчулар үчүн убактылуу лагерь куруу иштери аткарылууда. Энергетиктердин негизги максаты даярдык иштерин ыкчам бүткөрүү жана гестин курулушун эртелетүү болуп саналат. Бул багытта учурда аткарылып жаткан жумуштар алар Бишкек Ошуна жолунун 318 чакырымынан номер 2 прорезге чейин Камбарата гесин участкасына кирүүчү жолдун жалпы узундугу 5,5 чакырымды түзөт. Анын ичинен 3,5 чакырым жолдун тротуарынын негизи даярдалып бетон төшөлгөн. Нарын дарыясынын агымынын буруу үчүн дамба орнотуу иштери аткарылып бүттү. Көпүрөнүн курулушу боюнча берилген алдын ала долбоорлордун негизинде көпүрөнүн таянычтарын даярдоо жана номер 1, номер 7 таянычтарды орнотуу иштери жүрүүдө. Курулуш жумушчулары үчүн убактылуу лагердин негизи курулууда. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө жасалып жаткан жумуштар гестин курулушун баштоону эртелетүү үчүн шарт түзүү максатында активдүү аткарылууда.
Muratbek Rasqulov атындағы Нарын облыстық академиялық музыкалық драма театрының жылулық системасы мемлекет тарапынан бөлінген 13 миллион сомға толық жаңартылуда. Бірақ театрдың мұрдағы от қазан орнатушы жайы белгісіз себептермен жеке меншік жақтарға өтіп кеткен. Эми от қазанды орнатуға ережеге лайық орын табылбай жатады. Өзім білемдіктен залақасын тартып жатқан театр жамаатының датын Нұрзабылаев ұғып келген. Кимесинде да көрсөтүп турат, кийин белгисиз себептерге эмне өтүп кеткен да башкаларга. Жылуулукка зар болгон театр. Кандай болуп кетти түшүнбөй калдым. Кайсы туштан кетип калды эми болду. Откананы кушканага айланткан кайсы жетекчи? Кирет жок, мага кирет жок. Өзүн өзү билген алдууларга кимдин алы жетет? Сахнадагы ушактыдагында эки катарлы параллель коюлган. Демек биздин оюбуз бар. Театрды сонун жылыйт деген оюбуз бар да. Театрда көп жылдан бери эмгектенип келаткан Данияр Турдуманбетов маданий жай толук жылууланып жатканына сүйүнүп турат. Анткени бул жайга кышкысын от жагылбай калганына көп жыл болгон. Артисттер иш учурунда суук тийип кезеги менен ооруп калышса, сахна оюндарын көрүүгө келгендер имараттын сууктугунан үстүн чечпей отуруп, аягына чыкпай чыга качууга аргасыз эле. Сахнага жанакы үйлөтмөнү койчусу, үйлөтмөнү дагы эртемен 8'de коесуң. 8'de коесуң, ал 1-2 сааттын ичинде жылбайт, ал деген бир күн кечке жылыш керек. Бир күн кечке жылып, даже 3 күн деп кыштында январда 3 күн деп жылытканда деле ошондо да зал кыйраткан жылуулук жок болчу. Куртка эмес, айлана туман кийип отуруп, даже жарым сааттан буттар чыдабай эшикке чыгып качкан күндөр болчу. Жана эле печкасы иштебей машине сыяктуу да. Мына азыр көзүңөрдү көрүп эле мына парвойлорго эки катардан бүт залга коюлду. Ал эми бул топтолгондор театрдын эмгек жамааты. Алдыдагы кышта жылуу иш бөлмөлөрдө отурабыз деп сүйүнүп турушат. Бирок жылытуу тутуму жаңырганы менен от жагуучу жай жок. Себеби театрга тиешелүү деген от казандын орду жеке менчик жактарга өтүп кетип, мал союлуучу жайга ээ айланып калган. Жылуулукту жаңыртып жасап жаткандар от казан эрежеге ылайык имараттан 15 метрден алыс жайгашуусу керек экенин билдирип, талаптагыдай жер жоктугунан иш азыр аягына чыкпай токтоп турат. Суук түшкөнчө бүт көрүп сапаттуулугун текшерип, кемчилиги болсо жөнгө салуу керек дешти. Эгер откана жакын арада мыйзам чегинде ордуна кайтарылбаса, театрдагылар жогорку жактагы бийлик өкүлдөрүнө дагы кайрыларын билдиришти. Бул тегерек жайыттын баары ушу театрга тиешелүү болчу. Бул да анан кийин кайсы убакыттан өтүп кеткенин билбей калдык. Бул бизди карашы ушул жерден от жагып, биз ушу менен жылынчубуз да мурда. 1984 жылдан бери иштейм, билем. Театрга от жагып турчу, биз билебиз мындан шофер болгонуна байланыштуу биз мындан суу алып турчубуз да, ысык сууну алчубуз. Маданий Очоктун маанилүү имараты кандай жагдайда, кимге менчиктелип кеткенин сурасак, мурдагы Нарын суу канал ишканасынын жетекчиси Сарбагыш Эсаналиевдин менчигинде экен. Биз ал кишинин дагы пикирин угуп, кантип ээлеп алганы үчүн аракет кылганыбыз менен жооп берүүдөн баш тартып, 3 күн ээрчитип жүрдү. Аягында бизге берген акыркы жообу ушундай. Анда мага телефондон эле айтып койбойсузбу? Жанагы сиз мал союучу жай кылып алган жер драмга тиешеси жок деп атасыз, э? Ооба. Интервью бере албайсыз. Интервью керек жок, мага керек жок. Откананы кушканага айланткан Эсаналиев бул имарат театрга такыр тиешеси жок. Убагында жылуулук ишканасынан алгам деген оюн билдирип келет. Бирок башкы план кагазында театрдын менчиги экени так жазылган. Ген планда да көрсөтүлгөн 15860 квадратта. Анын ичинен бизге бу Нарын драм театрына жылуулук системасына котелный зданиясы дагы чиймесинде да көрсөтүп турат, кийин белгисиз себептерге эмнеден өтүп кеткен да башкаларга. Булар бияктагы трансформатор, бул жерде водоемкость бар бууларчы. Турат, орунда турат булар. Бул жерибиз өтүп кеткен. Ал эми жакында эле министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев өлкөдө мына ушундай мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен мүлктөрдү кайтаруу маселеси тууралуу билдирүү жасады. Мурдагы башаламан заманда көптөгөн ишканаларды элдин байлыгын, мамлекеттин байлыгын арзан акчага сатып алышып, же болбосо бир эптеп-септеп баягы коррупциялык жолдор менен приватизация кылып алышып, анан кийин байып эле бай болуп жүрүшпөйбү? Көптөгөн ошолордун баарын тартипке салышыбыз керек да азырчы. Ал элдин байлыгы.
Негизинен театрдын жер аянты кенен, бардык талаптарга ылайык салынган, бирок базардын жанында жайгашкандыктан ар ким кандайдыр бир себептер менен кичинеден алып отуруп, азыркы тапта баштагысынан 3 гектарга кыскарып кеткен. Элге эргүү тартуулаган маданий жайдын аймагына дагы кимдер кол салган, аларга ким берген, алдыда ачыктайбыз. Нурзаблаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары. Жаз алды менен тоодон түшкөн суу Нарын шаарынын Москва чөлкөмүндөгү оттук көчөсүн каптайт. Жергиликтүү тургундардын айтымында катуу жаан-чачын болгон сайын көчө ылайга толуп, унаалардын, жашоочулардын жолдон өтүүсүнө кыйла кыйынчылыктарды жаратып келет. Жашоочулардын арыз муңун кабарчыбыз Наргиза Жумадел кызы угуп келди. Жылдыз Умиракунова мына ушул оттук көчөсүндө 24 жылдан бери жашайт. Нөшөлөп жамгыр жаган күндөрү бул көчөнүн тургундары чоң түйшүккө кабылат. Коктулардан түшкөн агын суу кыянга айланып, алардын короосун үйүн каптап, ар кандай чыгымдарга дуушар кылат. Ушул көчө көгөйү да, мурун 3 көчөгө түшчү суу азыр бир эле көчөгө түшүп калган. Азыр арыктагы суудан дагы аябай күркүрөп, мына гур деген бойдон агат, мына өз көзүңүздөр менен көрүп атасыздар. Аябай эле көгө жаратты. Ошо былтыр мурдагы жылдан тиги мэрияга, губернаторго, тиги жашылдандырууга деле арыз жазып келдик. Кыдырып, убактыбызды бөлүп барыбыз, барып күтүп отуруп, мэрге жолугуп, ушинтип мына мына жазап беребиз деп, тазалыкка жиберет, тазалыкка барабыз. Алмаз Суранович ошо бир 5 күнбү, 6 күн мурун эле бизге көчөгө келип жолугуп кетти, бизди чакырып, ошо тургундарды. Анан ошондо өз бизде азыр деген киредерди түрттүрүп берели, жардамыбыз болсун. Анан берки шагылды өзүңөр түшүрүп алгыла дейт да. Анан биз эми көбүнчөсүн жалгыз бой адамдар жашайбыз да бул жердечи. Анан эми бир үйдө бирден киши иштегендер бар дегендей, анан баягы жалгыз бой адамдар көппүз. Анан ошо биз деле көчөбүздү жакшынакай кылып жазап алалы дейбиз. Жазап алганы менен деле баары бир да баягы суу кайра эле жеп кетет. Оттук көчөсүнүн жалпы узундугу 326 метрди түзүп, аталган көчөдө 16 түтүн тургун жашайт. Буга чейин тоо борунан түшкөн суу 3 көчөгө бөлүнүп агып келген. Учурда суунун угу жалгыз оттук көчөсүндө бурулуп калган. Бирибизге жардамдашып атып, кептүү өзгөч үчүн монту жазатабыз, кайра эле болбойт. Неге? Жаан чачын арыктын жоктугу. Каралбайт, шагыл төгүлбөйт. Мэрияга да арсасабыз, камкошко да арсасабыз, тазанарын ишканасына. Жок, өзүбүздүн күчүбүз менен канча жылдан бери жазап келатабыз. Бир жылы мэрия жазап беришкен, андан кийин каралган жок. Мына могу тоонун бетин байкап турасыздар, ушу тоонун суу тийгенде катуу жагында селдер ар бир коктудан түшөт. Ошол суунун баары ылдый түшүп, жолдун баарын жеп, ылдый күйлөрдүн баарын каптап кетип атат. Ошол жерге тет тоонун түбүнөн арык салып берип койсоңуздар эле, ал кокту тийгет түшөт, анан шаар агып кетмек. Лотокто ушу кыян менен селден жылда эле күрөк көтөрүп эле көчөдө жүрчүбүз. Мына ушул кезге чейин андан аз келген сүй эми баягы коктудан түшкөн сууларды оң тескери буруп отуруп бир көчөгө жыйнап салышты. Анан ар кайсы көчөнү тосуп үй салып алды, там салып алды дегендей ошондой бир азап да. Жергиликтүү тургундар коктудан аккан сууну бир нукка буруп тосмо салып беришсе деген талаптарын айтышат. Ал эми жергиликтүү бийликтин айтымында бул көйгөйлүү аймак стратегиялык көчө катары бааланып, өткөн жылы эле жолу асфальтталмак. Бирок жергиликтүү тургундардын суранычы менен саркынды суу тутумун киргизип алууга уруксат берилип, жашоочуларга жолду түздөп алуу жоопкерчилиги жүктөлгөн. Былтыр ошол асфальт болоорунун астында ошол жактын жашоочулары, жергиликтүү тургундар келип канализация киргизебиз деп бизден уруксат алып кеткен. Ошол көчөнү өзүлөрү касып кайра восстановление кылабыз деген, бирок тилекке каршы аны кылышкан жок. Бирок эми ал дагы шаардын бир бурчунун көчөсү болгондон кийин Кудай буюрса ал көчөнү да жазабыз. Анан жана кыянын маселеси боюнча муну менен атайын адистер менен барып эмчебиздин адистери менен барып кеңешип, аркты кандай салабыз, эмне кылабыз деп ошону менен кеңешип туруп салбасак, бияктан эми азыр жооп бериш кишине кыйынчылык жаратып атат. Ал жазылып калса ар бир көчөнүн тушунда бирден труба жаткырылган өткөл бар. Эгер ошол асфальттанып калса, ошол жака өткөлдөр салынса, анан үстүнүн маселеси чечилет болуш керек деп ойлойм. Бирок ага чейин Кудай буюрса могу биздин спецтехникаларыбыз дагы кичине бошой албай атат. Атайын техникаларыбыз бошосо, Кудай буюрса ошо оттук көчөсүн сүрүп түздөп бергенге мүмкүнчүлүк жаралат деп ойлойм. Ылай баскан бул көчөнүн жашоочуларынын башкы көйгөйү коктудан аккан агын суулардын нугун ылайыктап буруп, сел тосмолорун куруп беришсе деген талаптары аткарыларын чыдамсыздык менен күтүшүүдө. Наргиза Жумадел кызы, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.
Убакыттын өтүшү менен ишкерликтен жаңы түрлөрү орун алып, киреше булагына айланууда. Мындай жагымдуулукту колго алган Атбашы районунун Ачак айыңды айылынын тургуну Рыскүл Султаналиева дагы бар. Учурда каарман самындын 10го жакын түрүн колго даярдап, аны өркүндөтүүнүн аракетинде. Каарманыбыздын колунан жасалган самындар экологиялык жактан таза делип, ар кандай тери ооруларына миңдин бири. Алардын айрымдары мөмө жемиштерден жана табигый балдан жасалган. Ал бул өнөрдү интернет булактарынан карап өздөштүрүп алган. Учурда самындан сырткары косметикалык жана идиш жуучу каражаттарды жасоону жаңыдан колго ала баштаган. Андан соң бул жаатта атайын цех ачып жумуш орундарын түзсөм деп турат. Былтыр кир самындан эле баштагам, анан ошо быйыл кыштан баштап анан момундай эме самындар койдум да өсүбүзгө жаккан үчүн. Башында кичине эле 1 килограмм эле асынып алып келип өсүбүздүн үйгө жасадым, балдарыма бердим. Андай суроо талап түшө баштап анан азыр ушундай билгендерим көбүнчө келип алып атышат. Анан ушундай элге дагы анан пайдалуу болсун деп жасап баштадым. Азыр билгендер алып атат. Теңиртоолук фермерлер төрт түлүктүн санына эмес сапатына өтүшүүдө, анткени акыркы жылдары жергиликтүү мал жандыктардын сапаты төмөндөп, алардын асыроодо пайдасынан чыгымы көп болууда. Бул мүчүлүштүктү байкагандар эт, сүт багытындагы уйларды чет өлкөлөрдөн алып келип, асыроого өтүшкөн. Алардын бири Нарындын 8 март айылынын тургуну Кылычбек Абакиров жакында эле Россия өлкөсүнөн эт, сүт багытындагы уйларды алып келип багууда. Анын чарбасы менен кесиптешим Эсенбек Сталбек уулу таанышып кайткан. Жай сараптан болсо дагы короодон чыгарылбай кыштын күнкүдөй тоют берилип багууда турган бул уйлар жыл башында Орусиядан алынып келген. Уйлардын артыкчылыгы эт сүт багытында болгондугунда, мындан улам андан талаптагыдай сүт алуу үчүн талаага чыгарууга болбойт. Себеби маал менен тийиштүү тоюттарды берип туруу зарыл. Бул эми жай мезгилинде чынында эле баладай болот экен да. Муну баладай кылып күнүгө өсө суу актысы менен жем берип чөп берип туруш керек экен. Анан мен өзүмдүн түшүнүгүм боюнча бадага кошкон жокмун. Өсүбүздүн уйлардын баарын бадага кошуп эртең менен кечкисин саябыз да. А бул уйларды болсо келгенден баштап эле ушу короодо багам да. Анткени муларды көп бастырбай, анан сылап сыйпап бала сыяктуу багып турбасаң этинен түшүп кетсе ичиндеги баласына да таасир этет деген оюм бар да. Мына ушундай түйшүк менен балган уйлардан салган сүт дагы жаман эмес. Тагыраагы күнүнө 3 мал салып, бир күндө 26 литрге чейин сүт саалат экен. Сүт багытына келе турган болсок чынында эле жакшы экен да. Мен сүт анан эт багытындагы деп алгам. Азыркы күндө бир уюм тууду, калгандары мына деп турушат желимдери толуп. Эми ошол уюмду 3 мал саап атам. 3 мал сааганда эртең менен кечкисин 10 литрден 20 литр берет. Түшкүсүн 6 литр берет, кээде 7 литр берип калат. Ал түшкү берген сүтү мусоосуна анан өсүбүздүн күнүмдүк керектелүүчү эмебизге, тамак ашыбызга, өсүбүзгө жарап атат дагы. 20 литрден сүттү азыркы күндө нак сатып атам да. Мына ушул асыл тукум уйларды багууну колго алган фермерлер алардан чыккан кыгындагы жөн жай төгүп салбастан сапаттуу тоют топтоого карата биогомус өндүрүүнү да колго алышкан. Себеби асыл тукум асыроодо башкысы аларга берген тоют кенен жана сапаттуу болуусу зарыл. Кудай буюрса өткөн жылды жаңы иштетип баштагам. Өткөнкү учурда ушу агайларыбыз келип көрүп аябай жакшы эмесин берип кетти. Ошо жакын арада ошо биогомусумду колдонууга чыгарган турам буюрса. Алыскы айылдардын биринде туруп асыл тукум уйларды асыроону колго алган фермерлер айыл чарба министрлигине, дүйнөлүк банктын каржылык колдоосу менен ишке ашырып жаткан сүт секторунун өндүрүмдүүлүгүн комплекстүү жогорулатуу долбоору менен дагы колдоого алынышкан. Бул долбоордун алкагында уй кармоого карата короо салганга кайтарымсыз каражатка ээ болушкан. Эсенбек Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Нарындын бийик тоолоруна кызыгып келген чет элдик туристтердин саны жыл сайын көбөйүүдө. Алар белгилүү эле кооз жерлерди көргөнү менен аймакта көз жоосун алган көпчүлүк биле бербеген жайлардагы арбын. Мына ушул тоо туризмин өнүктүрүү багытында алыскы Акталанын Куртка айылындагы Шабыр жайлоосуна сырттан келген туристтерди чакыруу аракети көрүлүүдө. Аталган жай Сонкөл жайлоосуна жакын жайгашып, альпинизмге ылайыктуу бийик тоолору менен өзгөчөлөнүп турат. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Aktalanın güye olası Caner Kara Türkiye'den yıl sayın cay aylarında hübülösümünün gelip es alıp durat. Birok şabır cayla olsun birinci yolu görüp çattır. Meymandın pikirinde Kırgızstan'dın mınavuşunda geremet yerleri cakşı carlamalansa Avrupa cana başka ülkelerden turistlerden ağımı üzülmegemez. Cennetten bir köşe. Beyiştey bolgon jereken. Aktalağa güye bala bolgonuma 14 yıl boldu. Gelip duram. Birok bul jerge algaçkı jolu gelip suktanıp bütpöy jatam. Bizde mınday jerler jok. Suular, doolor, havası, aytor bar keremet eken. Gazın, dumanın. Тоо туризми Кыргызстандын келечектүү тармактардын бири. Жыл сайын жүздөгөн турист тоо койнунда эс алууну тандайт. Андыктан бул багытта иш алып барып, каралбай жаткан кооз жерлерди мына ушундай эс алуу жайларына айланткандар көбөйүүдө. Алардын бири Акылбек Бексултанов 2 жылдан бери Куртка айылындагы Шабыр жайлоосунда эс алуу жайын түптөп, меймандар үчүн керектүү шарттарды түзүүдө. Алдыда кышы бою конок кабыл алуу үчүн аракеттерди көрүп жатат. Бияка мончосун, сануу жилдерди коюп Anam dışarı bir çıkaçtan üylerdi salıp, es alıp gelip, bizim caratılışımdan baylanışıp, şu yaktın havasından dem alıp, es alıp etse degen oyuz var. Bizim japay canavarlarımız var. Daha çok güdürümünden görüp, süretke tarsa olup. Şavır Jaylosu Kurtka ayılından 20 çakırım alıstıkta jaygaşkan. Sırttan gelgen turistler bul jaktın tabiğı jaratılışımdan tanışıp, es alusun toğu aralap, son kölge ulantısa olup. Ошондо эле тоо башынан түшкөн булак суусу ар кандай тери ооруларына дарылык касиеттери бар деп айтылат. Биздин суу составында күкүрт көп. Жанагы аллергия, диатез бир эме тери ооруларына бияктан ошо жууну антибиотик койсо бат эле сакайып кетишет да. Анан ошон үчүн дагы ушу күкүрт булак атайын көпчүлүк жергиликтүүлөр ошо кызыгып да келишет да, даарчылыгына карап. Бул жол менен сөңкөлгө ат менен өтүп кетсе болот. Биз ушу келечекте ошо конный туризмда кылып ошо ат аттарды мингизип туристтерге. А так машина менен да өтүп кеткен жол бар, эми бир аз ал жолду жасап коюш керек. Аймакка келген туристтердин саны көбөйсө, аларды тейлөө үчүн дагы жумуш ордулары түзүлөт. Аны менен катар жергиликтүүлөр өндүргөн экологиялык таза азыктарын жеринен сатууга мүмкүнчүлүк жаралат. Ал эми бул жакка келүү үчүн жолдор сүрдүрүлүп, көпүрөлөр коюлган. Эл көп нерсени өндүрүп атат. Айран, сүт, каймак, май дегени. Анан ошо сатканга неме жок да? Турист жок. Анан ошон үчүн кээси ба жайлоолоп эми сөңкөл жака көп келет. Бияк бирден бир жаң башталып атыптыр, бирок аябай жакшы башталыптыр. Айтар элем бүт кыргызстандыктарга башка жактан тетиги Дубайды иштеп Американы иштеп эс албай эле. Мына керемет өзүбүздүн жерге келип эс алсаңар канчалык күч кубат, канчалык мындай энергия аласыңар. Бул мурдага караганда уже жасалыптыр, көпүрөлөр да коюлуптур. Бурун сууларды кечип өтчү элек, кээ бир машинелер кичине кыйналып өтчү эле. Азыр жеңил болуп калыптыр. Баардык шарты бар экен. Жол да жакшы жасалып түздөлүптүр. Мурун боз үйлөр жок өзүбүз эле келип ар кайсы жерге отуруп кетчүбүз. Эс алуучуларга шарт түзүү менен туризмди өнүктүрүүгө салым кошуп, аймакты дүйнөгө таануутуу аракетин көрүп жаткан замандашыбыз тейлөө сапатын жакшыртууну колго алуу учурдун талабы дейт. Мындан улам туристтик жайлардын инфраструктурасын түзүү жана жергиликтүүлөрдүн чет өлкөлүктөргө мейман достугун, мыкты тейлөө кызматын көрсөтүү маанилүү экенин белгилеп, ар бир келген турист кайрадан келүүгө ашыга тургудай абал жаратуу керек экенин айтат. Нуруз Абылаев, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Актала району. Саманчынын жолу, Темир аял, Алда жаш жубайлар ай, Төлгө бул спектакльдер менен Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын артисттери Теңиртоого гастролдук иш сапар менен келишти. Чыгармачыл топ 4 күн бою спектакльдерди Муратбек Рыскулов атындагы Нарын академиялык музыкалуу драма театрынын чоң сахнасында коюшат. Теңиртоого келген театр жылдыздарын тосуп алууга Жаркынай Күлташыр кызы барып келди. Борбор калабыздагы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры Теңиртоого гастролдук сапар менен келишти. Театр жылдыздарын шаарыбыздагы босогосунан кала башчысы баштаган шаардыктар жакшы маанайда тосуп алышты. Hey!
60 кишиден турган чыгармачыл топ 4 күн катары менен Саманчынын жолу, Темир аял, Алда жаш жубайлар ай төлгө спектакльдерин элге тартуулашат. Кыргыз Республикасынын эл артисттери Анара Сыдыгалиева менен Анара Назарколова Чыңгыз Айтматовтун Саманчынын жолу спектаклинде башкы каармандар. Бири Жерене болсо, бири Толгонайдын образын жаратат. Эми мен ойлоймун, биздин ушул алып келген спектакльдерибиз ушул 4 күн нарын элине аябай майрамдай болот болуш керек деп. Анткени улуу агабыз Чыңгыз Айтматовдун спектакли менен баштайбыз. Бул жака келбегенме көп жыл болуп кеттир. 79-жу жылы келип бул театрга жолдошумду ушул жака бөлгөндө мен Кыргыз драм театрда иштечү болчумун. Бияка кошо келип бир жылдан ашык иштеп кеткем. Аталган театр акыркы 20 жылдан бери Теңиртоого биринчи жолу келип жатышат. Алыскы аймактагы элдин жан дүйнөсүнө руханий азык тартуулоону максат кылган театр өнөрпоздору Теңиртоо элин театрдан күтөт. Урматтуу Нарын шаарынын биздин тургундары, биз бүгүн Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу спектаклин ойнойбуз. Келиңиздер, бүгүн эле эмес, эртең, бүрсү күнү, аркы күнү дагы ошо 29-уна чейин сиздер менен болобуздар. Келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз. 4 спектакль менен келдик. Бул бүгүн мисалы 26-сында эң алгачкы спектаклибиз Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу спектаклин көргөзөлдөп турабыз. Эми бул спектаклибиз эл аралык чоң фестивалдарга катышып, өзгөчө гран-при, өзгөчө байгелерди жеңип келаткан биздин эң туу туткан мыкты спектакльдерибиздин бири. Ушул элге сөзсүз көргөзүшүбүз керек. Ушул биздин жасаган койгон чыгармаларыбыздын баары эл үчүн. Ошол бүгүнкү күндөгү жашообуздагы болуп жаткан жакшы, жаман, оң, тескери, өйдө, төмөн деген нерсенин баарын биз көргөзөт алабыз. Улуттук театр сезон ачылгандан тарта чыгармаларын Кыргызстандын түштүк жерине тартуулады. Эми бүтүндөй түндүк жерин кыдырат. Жаркынай Күлташыр кызы Шамен Болотбеков, Наран жаңылыктары. Сиздер жаңылыктардын кезектеги чыгарылышына ортоктош болдуңуздар. Саламатта калыңыздар.